Окууга тапшыргандан баштап эле көп реакция болот. Кесибиңизге байланыштуу. Ооба, сен ветврачсыңбы, сен өзүң арык болсоң, кантип малдарды карайсың деп ушундай таң калып келишет ушул күнгө чейин. Мен өзүм 27 жаштамын. Ош шаарынан, Авиагородок шаарчасында чоңоюп өскөм. Атам ветеринардык врач болгон. Анан ошол атамдын кесибин улантып, мен дагы ушул ветеринарный врач болуп калдым. 2013-жылы Ош шаарындагы айыл чарба техникумунун ветеринария бөлүмүнө тапшыргам. Ал жакта 3 жыл окуп, ошол 2016-жылы артыкчылык диплому менен бүткөм. Андан кийин Москва шаарында дагы окудум. Ал жактан ошол Московский ветеринарный академия деп коет, ошол жакта дагы окуп, окуунун ортосунда мен Бишкекке которулгам. Бизде Бишкекте кыргыз.